На щечки родинка, а в глазах... Кант Бишкек жолунда жайгашкан Чакан музыкалык студия. Мында арын жаздырган ырчылардын басымдуусу азери уйгур улутундагылар. Азерлердин арасында мукам үндөрү менен ырларды созо койгондор көп. Алардын бири Фаик Бахишев. Анын ырысыз бир да азердин тою же маарекеси өтпөйт. Ну, в основном восточный. Кыргыз улуттук консерваториясын аяктагам. Кыргыз республикасынын эмгек сиңирген артисти Темирбеков Марленден сабак алгам. Репертуарымда Магомаевдин ырлары көп. Белгилүү азер ырчыларынын орус тилиндеги ырларын көп ырдайм. Кыргыз ырчыларынан Мирбек Атабеков, Гүлнур Сатылганованы көп угам. Келиңиз сизге кыргызча ыр ырдап берейин. Тургуздум махабатты кайрып алды. Жаштыгым татал жолдо жанылышы. Долондон канатымды. Кыргызстандык ырга музыкага жакын азерлер дээрлик баардык тармактарда ишешет. Алар чакан ишкерликке да өзгөчө жүндөмдүү келишет. 34 жаштагы Фаик Бахишев жергиликтүү жеке ишкер. Суулук салону дарканасы бар ишкер жарым жумурда кафесине чыккан. Мерси Баку же Рахмат Баку аталышына кашкана бишкектиктерге азерлердин улуттук тамак ашы ыры кыскасы Бакудагыдай атмосфераны тартуулайт экен. Работа в основном у нас начинается после... Улуттук тамагаш, шишкебек, улуттук музыка. Кыскасы, биз кардарды азердин маданияты менен тааныштырабыз. Кардарлар көбүнчө кечинде келишсе, ага чейин чай үстүндө минтип, нарда оюнун ойнойбуз. Нарда араб элинин оюну болгону менен, дээрлик ар бир азер аны ойногонду билет. Ар ай же жыл сайын туугандар арасында чемпионаттарды өткөрүп келебиз. Мен 2 жылдан бери чемпионмун. Ну вот и все, партия. Чүй облусунун Кан шаарындагы Тур айылынын тургундарынын өзөгүн азерлер түзөт. Алардын арасында Фаиктин үй-бүлөсү да бар. В общем, мое детство прошло здесь, в Канте. Менин балалыгым Кан шаарында өткөн. Ушул көчөдө досторум менен футбол, волейбол ойноп эле жүрчүбүз. Азыр эми тең туштарымдын дээрлик баары жок. Бири Дубайда, бири чет өлкөдө, дагы бири Бишкекте иштеп жатат. Мен да учурда Азербайжандын борбору Бакуда үй-бүлөм менен бир ай жашагам. Бирок каным азердики болгону менен жүрөгүм кыргыздык экенин ал жакта жүргөндө билдим. Кыргыздын суусу, тамагы, беш бармагы, куурдагын абдан сагынып кайра келип алгам. Добро пожаловать к нам в гости. Вот здесь я живу. Сразу хотел бы, чтобы вы обратили внимание. Биздин үйгө кош келиңиз. Азер үй-бүлөсүндө минтип кыргыз туусу илинип турат. Бул менин Кыргызстан мекениме болгон сүйүүмдүн далили. Нашу страну, нашу родину. Фаиктин атасы 64 жаштагы Сейран Бахишев тиш доктуру. Келинчеги Наргизеге 3 баланы тарбиялап чоңойтушкан. Ушул тапта уулу балдары Германияда жашаса, киши уулу Фаик үй-бүлөсү 2 баласы менен аларга каралашып турат. Бул үй-бүлө да учурунда башкалардай болуп, тарыхый мекенине барып, бирок кайрадан Кыргызстанга кайтып келишкен. Сейчас в данное время у нас в Канте 123 семьи. Ушул тапта Кантта 123 азер үй-бүлөсү жашайт. Биз Кыргызстанда жашап жаткан азерлердин 5-чи муунубуз. Кыргыз эли азерлерди абдан жакшы кабыл алышты. Ар кандай тармактарда билим алып, иштегенге мүмкүнчүлүк беришти. Бир убакта тарыхый мекенибиз Азербайжанга кайтуу тууралуу ойлор болгон. Бирок чындыгында Азербайжан бизди биз ойлогондой кабыл алган жок. Анын үстүнө өзүбүздүн менталитет, жашоо образыбызда кыргыздыкындай эле болуп калыптыр. Негизинен азерлер жыш ортурукташканга аракеттенишет. Туугандар бири-бирине жакын туруп, кызы да алыска бербей, жакшылыкта бирге болуп, чыганчылыкта жардам берип, колдоо көрсөтүп, алакка катышты бекем кармап турушат. Тарыхый мекенден бир топ алыс болгон карабай азерлер салт сана, үрп адатын жоготкон эмес. Бул костюм я специально привез Азербайджана. Бул костюмдун аталышы черкес. Мен аны атайын Бакудан алып келгем. Уландар ушул костюмду кийишчү. Атайын чапаны, Булгарыдан куру, бычагы бар. Эркектердин кийими ушундай. Адатта кавказдыктар эр жүрөк, эрктүү келишет. Азыр эми бул кийимдерди бийлегенде, той топурларда гана кийип калышты.
Азерлерде эркектерди жаштайынан намыскөй, күчтүү, коргоочу катары тарбиялашса, кыз кишиге тартип өзгөчө катуу, ашкананы тейлеп, кайын журтуу, күйөөсүн урматтап, кыскасы мыкты кожойке эне болуу аялдын милдети. Биздин үй-бүлө заманбап көз караштагы деп айтсам болот. Келин кайнене ортосундагы мамиле да бирдей. Апам экөөбүз бирге жумушубузду кылып, бири-бирибизге жардам беребиз. Салттуу азер үй-бүлөлөрүндө келинге, кыз кишиге тартип катуу. Жигиттер менен сүйлөштүрбөйт, башка улутка кыздарын беришпейт. Жергиликтүү азерлер тургундарга улуттук тамак аштар менен белгилүү болгону менен чыныга азер тамактары той топурларда эле даярдалып калган экен. Күнүмдүк жашоодо тамактарыбызда кыргыздашып кеткен. Куурдак, лагман же мантыны көп жасайбыз. Майрам же той аштарда улуттук тамак аш долма көп жасалат. Долма жаңы эле мөмөсүн берген жүзүмдүн жалбырагынан жасалат. Жүзүм жалбырактарын атайын Бакудан алдырабыз. Азерлерде чай үстүндө маектешүү же чай ичүү өзгөчө мааниге, чай ичүүнүн өзүнчө маданияты калыптанган. Азерлер үчүн чай баарлашуу, достук же сый урматтын да белгиси. Стакан — это наша чистая национальный стакан, называется арбуду стакан. Бул стакандын аталышы арбуду, котормосу алмурут. Ага форма жагынан да окшош. Бул идиш жылуулукту кармап турат. Азерлер чайды таттуу ширелер менен ичкенди жакшы көрүшөт. Негизи эле азерлер чайды абдан көп ичишет. Спирт ичимдиктерин көп ичишпейт. Ага караганда чай ичишет. Биз чайды достошкон же сыйлаган адамдар менен гана ичебиз. Мисалы, кызга куда түшүп барганда үй ээлери жигит тарапка чай куят. Бирок кыздын ата-энеси макулдугун бермейинче баланын ата-энеси, туугандары чай ичпейт. Алар улам-улам чайды жаңылап, кайра-кайра алып кирип турушат. Бирок эч ким ичпейт. Эгер кыз тарап макул болсо гана чай ичебиз. Эгер жок деген жооп уксак, ичпей туруп кетебиз. Көлүм сени эфсирин, келбин сениндир яр, келбин сениндир. Совет доорунда башталган кулакка тартуу саясатын алгачкы курмандыктары деп эсептелген азерлер Кыргызстанга 1930 жылдары келип, өлкөнүн көп тармактарын өнүктүрүүгө салым кошту. Статистика алайык, 1989 жылы Кыргызстанда 16 миңге жакын азер жашаса, 1999 жылы 14 миңге чейин төмөндөп кеткен. 2009 жылдан бери 17 миңден ашык азери кыргыз жерин байырлап келатат. Эли биздин жаны менен карабар, сансыз кылын алатосун экен деп, сактап келдин биздин ата бабалар. Айгерим Акылбекова, Давран Игамбардиев, Азаттык, Бишкек.